Алатуду, ахырқы қаварлардың жиынтықты ұчы малы, студияда Гүлжан Құлманбетова, саламатсыздарға. Қырғыз тәжік шекарасындағы қарғашалы оқияда жауырқағандар үшін салынып жатқан тұрақ жайлардың құрылышы 80%-ға аяқтады. Ұзын турасы 10 метрден болған тұрақ салынады. Аймақтарды өніктіруді жергілікті ішкерлердің орты чоң, бюроғалардың ішінде бір қатар қиыншылықтар бар. Мәселе Тоң жана Жетігіз райондарының ішкерлері менен талқыланды. Насыя алуда күрүү мәселеси абдан орчундуу экен. Атамекендик өндүрүүчүлөр быйыл Бишкек жылуулук электр борборун 1 000 000 тоннага жакын көмүр менен камсыздоого камылга көрүп жатат. 50 000 тонна жылуулук электр борборунда жүктөп кеткенге көмүрүбүз даяр турат. Быйыл бир катар авиа каттамдар ачылып, аткарылып жаткандыгына байланыштуу Манас эл аралык аэропорту акыркы 6 айда 3 191 000 сомдук киреше тапты. Бул аралыкта аэропорт жаңы каттамдардын санын гана көбөйтпөстөн, буга чейин Кыргызстандын аймагына келе элек жаңы авиакомпаниялар менен келишим түзгөнгө да жетишти. Президент Садыр Жапаров Кыргыз Республикасынын президентине караштуу мамлекеттик тил жана тил саясаты боюнча улуттук комиссиянын ишин уюштуруу жөнүндөгү жарлыкка кол койду. Мамлекеттик тилди өнүктүрүүчү өрөсүндө бирдиктүү саясатты жүргүзүү максатында мамлекеттик тил боюнча улуттук комиссияны мамлекеттик тил жана тил саясаты боюнча улуттук комиссия деп кайра атоо боюнча токтом кылынат. Улуттук комиссиянын карамагына төмөнкүлөр өткөрүлүп берилсин. Мамлекеттик тил жана тил саясаты боюнча улуттук комиссиянын алдындагы кыргыз энциклопедия жана терминология борборун өзгөртүп түзүү менен улуттук илимдер академиясынын алдындагы кыргыз энциклопедиясы башкы редакциясы мекемеси. Ошондой эле министрлер кабинетинин алдындагы терминологиялык комиссиясы, мамлекеттик тил жана тил саясаты боюнча улуттук комиссиянын алдындагы Кыргыз тест мамлекеттик мекемесин өзгөртүп түзүү менен Кыргыз тест мамлекеттик мекемеси. Президент Садыр Жапаров Кыргыз Республикасынын 2020 жылдагы илим жана техника жаатындагы мамлекеттик сыйлыктарын ыйгаруу жөнүндөгү жарлыкка кол койду. Медицина тармагындагы иштери үчүн төмөнкүлөргө Кыргыз Республикасынын илим жана техника жаатындагы мамлекеттик сыйлыктары ыйгарылсын жана илим жана техника жаатындагы Кыргыз Республикасынын мамлекеттик сыйлыгынын лауреаты наамы берилсин. Хирургиялык эндокринологиянын проблемалары. Чыңгышбаев Шамил Мукашевичке эл аралык жогорку медицина мектебинин профессору, медицина илимдеринин доктору, Ахунбаева Нелли Исаевнага эл аралык жогорку медицина мектебинин профессору, медицина илимдеринин доктору, Бебезов Хакиге эл аралык жогорку медицина мектебинин профессору, медицина илимдеринин доктору, Ахунбаев Сталбек Медеровичке эл аралык жогорку медицина мектебинин ректору, медицина илимдеринин кандидаты, Шаназаров Алмаз Согунбаевичке эл аралык жогорку медицина мектебинин академиялык борборунун директору, медицина илимдеринин доктору, Айдаралиев Арсен Асылбековичке эл аралык жогорку медицина мектебинин ректорунун кеңешчиси, медицина илимдеринин доктору, Казакбаев Айтбай Тургунбаевичке эл аралык жогорку медицина мектебинин профессору, медицина илимдеринин кандидаты, Көчөров Орозали Тайтокуровичке эл аралык жогорку медицина мектебинин профессору, медицина илимдеринин доктору, Заманбап илимий дүйнөтаануу маданиятын түзүү жана өнүктүрүү теориясы, Ашимов Исабекке Кыргыз Республикасынын Улуттук Илимдер Академиясынын корреспондент мүчөсү, Кыргыз Республикасынын Улуттук Илимдер Академиясынын химия, технологиялык, медицина, биологиялык жана айыл чарба илимдери бөлүмүнүн төрагасы, медицина илимдеринин доктору, философия илимдеринин доктору, профессор. Өлкөдө 139 мыйзам күчүн жоготту деп таанылышы керек. Бул мыйзамдардын саны боюнча талдоонун жыйынтыгында белгилүү болду. Мыйзамдарды конституцияга шайкеш келтирүү үчүн мекемелер аралык эксперттик жумуш тобу түзүлгөн. Алар бардык мыйзам базаларын оптималдаштырып өркүндөтүшү керек. Мыйзамдарга талдоо жүргүзүүдөн Айпери Самат кызы. Мамлекет башчынын февральдагы мыйзамдарга инвентаризация жүргүзүү жөнүндө жарлыгына ылайык инвентаризациялоо процесси жүрүп жатат. 1990 жылдан берки бардык мыйзамдар быйыл кабыл алынган конституцияга шайкеш келтирилиши керек. Бул убакыт аралыгындагы мыйзамдар тандалып 356 мыйзамдын тизмеси аныкталды. Анын 139 күчүн жоготту деп таанылышы керек. Алардын көбү майрам күндөрүн белгилөө жөнүндө мамлекеттик сыйлыктар тууралуу мыйзамдар. Указдын багыты биринчи конституцияга шайкеш
келиштирүү биздин мыйзамдарды. Экинчи багыты болсо кандайдыр бир экономикалык, социалдык жактан тоскоолдуктар болгон мыйзамдардын ичинде аларды жоюу, кетирүү маселеси. Үчүнчү эң акыркы маселеси бул болсо кандайдыр кодификациялоо, тазалоо. Азыр мыйзамдарды инвентаризациялоо боюнча мекемелер аралык эксперттик жумушчу топ 6га бөлүнүп иштөдү. Алардын курамын мамлекеттик органдардын, жарандык коомдун өкүлдөрү жана көз карандысыз эксперттер түзөт. Алар мыйзамдарды баалап чыгышы керек. Насколько законы Кыргызской Республики соответствуют критериям? Мыйзамдарды анализдөө жана баалоо Кыргызстандын мыйзамдарын инвентаризациялоонун талаптарына ылайыктыгы боюнча ишке ашырылат. Анын жыйынтыгында мыйзамдардын 3 тизмесин даярдоо керек. Учурда мамлекеттик органдар мыйзамдардын талапка ылайык келерин же келбестигин баалап бүтүштү. Алар юстиция министрлигинин кароосуна киргизилген. Эвак күчүн жоготуп ишкерлерге тоскоолдук жаратып жаткан мыйзамдар да бар. Президент менчикти коргоо жана ишкерлерди, инвесторлорду колдоо жөнүндө жарлыкка кол коюп, экономикалык кылмыштар боюнча соттук экспертизаны жүргүзүү мөөнөтүн кыскартуу тапшырмасын берген. Мыйзамдардын инвентаризациясы боюнча бизде эксперттер өзүнүн ишинде 2 документ менен иштейт. Бул биринчиси закон о судебной экспертной деятельности деген закон. Экинчиси законго тете документ, инструкция. Инвентаризация боюнча эмне иш болгон бул жерде? Закон о судебной экспертной деятельности деген закон 13-жылы кабыл алынган. Биз ал законду өзгөртүү, кошумча кылып жогорку кеңешке киргизгенбиз. Жогорку кеңештин биринчи окуусунан өткөн. Экинчи, үчүнчү окуусу турат. Мыйзамдарды инвентаризациялоо 20 декабрга чейин аякташы керек. Ага чейин мекемелер аралык жумушчу топ тарабынан бекитилген баалоонун жыйынтыгы боюнча мыйзамдардын долбоорлору иштелип чыгат. Андан кийин айрым мыйзам актыларына өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө жана айрым мыйзам актыларын күчүн жоготту деп таануу тууралуу мыйзам долбоорлорунун 2 пакетин бекитүү пландалып жатат. Айпери Самат кызы Нуркамил Асанов, Алатоо 24. Улуттук банктын алтын валюта кору азыр 2,7 миллиард долларга чамалайт. Бул товарлар жана кызмат көрсөтүүлөрдүн 6 айга жакын импортун жабууга мүмкүнчүлүк берет. Мындан улам улуттук банк коомчулукта алтын валютанын кору кескин азайып баратат деген маалыматка кооптонбой эле койсо болорун билдирди. Учурда Кыргызстанда алтын валюта корунун көлөмү өлкөнүн макроэкономикалык жана финансылык коопсуздугун камсыз кылуу үчүн жетиштүү. Тескерисинче, акыркы жылдары өлкөнүн алтын валюта резервинин көлөмү өсүп жатканы байкалууда. Алсак, 2019-жылдын аягында алтын валюта резервтери 2,4 миллиард долларды түзсө, өткөн жылдын соңунда 2,8 миллиард долларга жеткен. Азыркы убакта коомчулукта улуттук банктын алтын валюта резервтеринин өзгөрүшү жөнүндө кызуу талкуу болот. Ошого байланыштуу биз ушундай расмий түрдө билдирүү кылып коелу деп таптык. Бүгүнкү күндө улуттук банктын алтын валюта резервтеринин көлөмү 2,7 миллиард АКШ долларын түзөт да. Бул товарлар жана кызмат көрсөтүүлөрдүн импортун минималдуу 3 айга сунушталган шартта дагы 6 айга жакын импорт көлөмүн жабууга мүмкүнчүлүк берет да. Улуттук банктын корунун көлөмү валюталар курсунун өзгөрүшүнө, баалуу металдарга болгон наркка жана тышкы карызды төлөө операцияларына байланыштуу өзгөрүп турат. Ошондуктан эл аралык резервтердин өзгөрүү көрсөткүчүн жылдын аягында кароо керек. Себеби жыл ичинде жана мен жогоруда айткан факторлорго байланыштуу өзгөрүп турат. Бирок өзүм жана жогоруда айтканы дагы бир жолу айтып кетким келет. Бүгүнкү күндө улуттук банктын алтын валюта резервтери өлкөнүн макроэкономикалык стабилдүүлүгүн сактоого жана финансылык стабилдүүлүгүн сактоого кыйла жетиштүү. Ар бир мамлекеттин борбордук банктары алтын валюта корун ар дайым сактап турат. Көптөгөн өлкөлөр валюталык корду айрыкча алтын, доллар, евро, англис фунту, Япониянын иенасы менен сактап келет. Биз улуттук банктын сайтынан көрсөк болот да, ар бир айга валюталык резерв канча сумманы түзүп турган да. Мисалга алганда июнь айына карата бир 2,639,000,000 доллар бул ошол резервти түзгөн да. Анан ошонун арасында маселен жанагы алтындан да турат да. 2,639,000,000 430,000,000 алтындан турат да. Бул деген Кыргызстандан өндүрүүчүлөрдөн сатып алган
алтын деп айтсак болот. Анткени өлкө мыйзамдарына ылайык Кыргызстанда алтын өндүрүүчүлөр алтынды сатуу боюнча эң биринчи улуттук банкка сунушташы керек. Алар өзүбүздүн сомго алышат. Валюталык резервте алтындын көлөмү өсүп жатканы ушуга байланыштуу дешет экономисттер. Айпери Самат кызы, Бекжан Токтосунов, Алатой 24. Кыргыз-тажик чек арасындагы каргашалуу окуяда жабыркагандар үчүн салынып жаткан турак жайлардын курулушу 80% аяктады. Баткен шаарынын аймагынан 5 гектар жер бөлүнүп, 36 турак жайы курулууда. Ар бир тилке 6 сотуктан бөлүнүп, 4 бөлмөлүү үйлөр зарыл эмерек менен камсыздалат. Ошондой эле борбордук коммуникацияларды өткөрүү пландаштырылууда. Эгемендиктин 30 жылдыгына карата маркумдардын жакындарына үйлөрдүн ачкычтары тапшырылат. Апрелдин 29 күнү Гапар Абдрахманов чоң уулунан ажыраган. Каргашалуу окуяда минометтун огунун чатырандысынан каза болгон уулу 31 жашта болгон. Учурда ага арналып курулуп жаткан үйүнүн курулушу 80% аяктап калды. Ордо толгус жоготууга учурап турган Гапар Абдрахманов бул турак жай эстелик катары каларын айтат. Адамдын өмүрү акча менен же болсо дүр дүйнө менен бааланбайт да. Адамдын өмүрү абдан кымбат. Адамды мекен үчүн кыйылган өмүргө ал акчадагы талап кылынбайт негизи. Анан эми биздин жетекчилерибиз ошолорго кичине жардам болуп калсын деп ушунча үйлөрдү тургузуп, ошолорго бир аз болсо да жардам болсун деген ниет менен ошону тургузуп, мына үйлөрдү жакында бүтөйүн деп калыптыр эми. Рахмат деш керек эми. Жергиликтүү бийлик тарабынан курулушка Баткен шаарынын Чет Булак аймагынан 5 гектар жер тилкеси бөлүнүп, ар бир үйдө 6 сотук жер тилкеси, 4 бөлмөлүү үй бардык шарттары менен каралган. 1 миллион мамлекеттик тарабынан берилген акчалар ушул каза болгондорго баарына берилип бүтүп калды. Анан кийинки экинчи этапта ошо оор жаракат алган, орто жаракат алгандарга дагы акчалары башталды берилип. Бүгүнкү күндө үйлөрдүн чатырлары жабылып, ички жасалгалоо иштери калган. Электр энергиясы толугу менен тартылып, таза суу жана саркынды суу түтүктөрү орнотулууда. Ошо башталганына 2 ай болуп калды. Буюса мына аяктоо мезгилинде турабыз. Анын өзгөчөлүктөрү ар бир кожолукка 6 сотуктен жер жана узун туурасы 10 метрден болгон турак үй салынып атат. Апрель айынын соңундагы чек арадагы болгон куралдуу окуяда Баткенде 136 үй толугу менен күйүп кеткен. Комиссиянын эсептөөсүнөн кийин жабыркаган үйлөрдүн саны 140 көбөйгөн. Учурда калыбына келтирүү жумуштары жүрүп жатат. Бардык үйлөр 31 августка чейин курулуп бүтөөрү пландалган. Максатбек Акылбеков, Ырысбек Мазайыт уулу, Алатоо 24, Баткен облусу. Таласта 15 үйгө мамлекеттик камсыздандыруу уюму тарабынан акча каражаттын сертификаты тапшырылды. Бул үйлөр быйыл сел, шамал, өрт сыяктуу табият кубулуштарынан улам жашоого жараксыз болуп калган турак жайлар. Аймактагы камсыздандыруудан кабарчыбыз. Шалдырып, учура туруп, баягынан колусу менен кармап турдук да. Турзак эле капталын учуруп барып туруп. Талас районундагы Кумарк айылында июнь айынын башында катуу шамалдан бир топ үйдүн чатырлары талкаланган. Катуу шамал Айбек Керимбековдун үйүнүн чатырын да учурган. 4 жыл мурда үйүн мамлекеттик камсыздандыруу уюмунан камсыздандырып койгондуктан үйдүн кожоюну сана тарткан жок. Тамынын чатырын ылдам эле калыбына келтирип алган. Жаңы чатырды жабыга 15 миң сом кетирген. Патологтун изилет деп ал бастап бала менен иним эртеси эле жыгач багачын листин баарын алып келип жабып беришкен. Акча таап берген. Ушундай камсыздарга каазыбыз бар, төлөп берет деп айткан. Өтүп койсо мунун зыяны жок, ушинтип төлөп берет. Мына бүгүн төлөп берди сертификатын берип. Элге кайрылат эле, мунун өтүп койгула, зыян тийбейт. Айбек Керимбеков сыяктуу убагында үйлөрүн камсыздандырып алган 15 жаранга каражат бөлүнүп жатат. Табият кырсыгында жабыркаган турак жай жана башка чарбалардын кожоюндарына атайын сертификаттар бүгүн тапшырылды. Жаратылыш кырсыктары болгондо эмчи иш келип көрүп, анан ошол жерген эки түр неме бар болчу. 50 миң сомдук сууда 200 миң сомдук кредит бар болчу да. Анан бүгүнкү күндө ал мыйзам жок. Мына жаңы мыйзам мен айтып аткан 5 жылдан бери иштеп атат. Ар ким өзүнүн керектүү нерсесин, үйүн болобу, малын болобу же чарбагын болобу башка жерин камсыздандырыш керек да. Кыргыз эли эмесилер эч тартынбай эле страхованияны төлөп болбогон эле тыйын. 600 сом төлөйбүз бир жылга. Муну бир балабыз 2 айда телефонго салып коет единица деп.
Мамлекеттік қамсыздандыру ұйымы Таласта 5 жылдан бері іштеп жатады. Дағы да түшіндіру іштері жүргізілмекші. Себебі облыста тұрақшайлардың 20-ға пайызы қамсыздандырылған. Айыл жеркезіне 600 сом, 500 мүн жол көтшілік алауыз. Шағар тұрғындарына 1200 сом, 1 миллион көтшен жол көтшілік алауыз. Анандағы бұл мамлекеттік қамсыздандыру ұйымы болған үшін жеңілдіктер қаралған. Бірінші, екінші группадағы инвалидтер бар болса, үй меншік иесін. Алар бекер қамсыздандырылады. Белгілей кетсек, облыс бойынша 5 жылдан бері 1 миллион сомдан ашық қаражатқа тура көлер қаржыланды. Салиха Сариева, Нұрлан Иманалиев, Алатау 24, Талас облысы. Аймақтарды өнүктүрүүдө жергиликтүү ишкерлерден орду чоң, бирок алардын иши бир катар кыйынчылыктар менен коштолууда. Андыктан бул маселени президенттик администрациянын жана эл аралык ишкерлер кеңешинин өкүлдөрү Ысык Көлдүн тоң 7-8 райондорунун ишкерлери менен талкуулады. Ишкерлердин көбү жеңилдетилген насыя электр энергиясына байланышкан бир катар маселелерди көтөрүштү. Ишкерлер менен жолугушуудан Эдил Мелисбек. Президенттік администрациянын жана эл аралык ишкерлер кеңешинин өкүлдөрүнүн алгачкы жыйыны тоң районунан башталды. Райондо ишкерлер негизинен мал чарбачылыгы, дыйканчылык багытында иштерди жолго койгон. Ошол эле учурда тоо туризмине басым жасагандыктан көпчүлүк ишкерлер жерлерди трансформациялоо маселесинде кыйынчылык тартат. Бизге ошо баягы көнчөсүн туризм багытында келсе, баягы жайлуу туризмге жакшылыгы мүмкүн. Биз өзүбүз тоо районуна киребиз, өзүбүздө тоо ошондо баягы жайлы туризмді өнектіру мақсатында бір құрылыстарды құрып, кемпинг, жеңіл құрылыстарды құрып алса, біз аларға жайыт жер болғандықтан, аларды біз рұқсат қағаздарын бере алмай келеміз. Андан шығара жаңа гольф клубтарды салуға да сұныстар келеді. Жақан жаңағы қайратшы іштетші цехтерді салғанға дағы сұныстар келеді. 11 мекемеде біз мысалы әрбір трансформация 11 мекемеден биз уруксат кагазы алышыбыз керек. Жолугушуунун негизги максаты ишкерлер кандай оор маселелерге туш болуп жатканын аныктоо, аларды сунуштарын угуу болгондуктан суроо жооп иретинде пикир алмашууланды. Ишкерлердин айтуусунда мамлекеттик банктардан насыя алуу өтө татаал экенин, күрөө, насыянын мөөнөттөрүн узартуу, коммерциялык банктардын пайыздык үстөгүн азайтуу боюнча сунуштар берилди. Мамлекеттик ушул жергиликтүү органдардан ошол эле айыл өкмөттөрдөн же болбосо салык органдарынан болобу кандайдыр бир ишкерликти өнүктүрүүгө тоскоолдуктар болуп атабы болгон жогун ушул жолугушуу учурунда ачык айкын сүйлөшүп билели деген максат болчу. Бүгүн ушул жерде отурган ишкерлердин көпчүлүгү бул насыя алуу маселесин көтөрүп атат. Насыя алууда күрөө маселеси абдан орчундуу экен. Күрөөнү баалоо бул айрыкча мамлекеттик банктардан күрөө коюп кредит алуу маселеси көйгөйлүү экенин билдик. Бишкекке барган соң администрациянын деңгээлинде баягы талдоо жүргүзүлүп, тийиштүү маалыматтар мамлекет башчыга киргизилип, андан ары ушу профилдик ведомстволорго тийиштүү план түрүндө түшүрүлөт деген максаттабыз. Ал эми 7-8 районунун ишкерлери дагы бир катар маселелерди көтөрүштү. Азыркы ишканама негизи көйгөй биздики аябай эме болот, кыйынчылык жаратып аткан. Бул региондордо көп профессиональный швеялар аз, көп учурда почти 80% үйрөнчүк швеялар. Ошолорго документация жагына, оформление жагына жеңилдетип берсе деген сунушум бар. Анткени көп үйрөнчүктөр документациянын айынан ишке орноштура албай калып жатабыз да. Экинчи көйгөйүбүз электр энергия жагы. Биздин негизи производство швейный текстильный болуп аткандан кийин бүт баары электр энергия менен байланыштуу. Ошо электр энергиянын мощности бизге жетпей калып жатат көп учурда. Ошак жагында жакшылап карап жеңилдетип берсе, жардам кылып бир сунуштарын айтып бизге бир жардам кылышса, бизге жакшы өнүгүп кетиш үчүн мен дагы көп кишилерди жумушка тартыш үчүн жеңилдеткен насыялар болсо дейм да, мындай бир 10 жылдык мөөнөт менен бир 5% мененби ошондой кылып берсе бизге бир топ эле жеңил болмок. Ошончо дагы кайра үзүрү болмок деген ойдомун. Жолугушуунун жүрүшүндө туризм тармагы, айыл чарба жана багбанчылыкты өнүктүрүү багытында бир катар сунуштар берилди. Президенттик администрациянын жана эл аралык ишкерлер кеңешинин өкүлдөрү сунуш демилгелер каралып, талдоо жүргүзүлөрүн билдиришти. Ишкерлер менен кийинки жолугушуулар башка аймактарда дагы улантылат. Эдил Мелисбек, Бакыт Шайымбетов, Алатоо 24, Ысык Көл облусу.
Министрлер кабинетінің төрағасы Улукбек Марипов Кореяның Кыргызстандағы елшісі Левон Чжэнь қабыл алды. Жолығушуда Марипов екі өлкө ортосындағы соода экономикалық қызматташтықтың мүмкіншілігін өніктіру келешегін белгіледі. Корея ішкерлері біздің экономикаға инвестиция салуға қызықтар екендігі айтылды. Марипов Корея телеком компаниясынан долбоорлорду ішке ашыру чечімін қолдап, Кыргызстан Корея бизнесін өніктіруге даяр екендігін білдірді. Кыргыз студенттеріне кореялық жоғарғы оқу жайларында білім беру квоталарын жоғарылату, біздің жарандардың Кореяға барусына байланышты мәселелерді шешуге көмек көрсету өтінішіменен қайрылды. Елші Ли Вон Чжэ өлкөлер ортосунда инвестициялық, сауда экономикалық жана мадени гуманитардық чөйрөдөгү кызматташтыкты тереңдетүү үчүн чоң мүмкүнчүлүктөр бар экендигин белгиледи. Анын айтымында Кыргызстан жакынкы 5 жылга өнүктүрүүгө көмөк алуу үчүн приоритеттүү өлкөлөрдүн тизмесине кирген. Айыл чарба долбоорлорун ишке ашыруу максатында Корей эл аралык айыл чарба программасынын борбору ачылып, борбору кызматташтыкты илгерилетүүгө түрткү берет. Мындан тышкары Кыргыз-Корей өкмөттөр аралык комиссиянын кезектеги жыйынын өткөрүү, Бишкек-Сеул аба каттамын ачуу өңдүү маанилүү маселелер талкууланды. УКМК мыйзам бузууларга жол бербөө, аныктоо жана бөгөт коюу боюнча иш-чаралардын алкагында Талас райондук мамлекеттик администрациясынын башчысынын орун басарын 30 000 сом өлчөмүндө пара алып жаткан жеринен кармады. Анын ишкердүүлүк ачууга уруксат кагаздарын берүү үчүн 50 000 сом өлчөмүндө акча талап кылгандыгы билинди. Тиешелүү далилдердин негизинде бул окуя кылмыш жаза кодексинин 326-беренеси пара талап кылуу боюнча кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, шектүү Талас облусунун ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилген. Учурда кылмышка тиешеси бар адамдарды аныктоого тергөө иштери жүрүп жатат. Кыргыз милициясы сиздер менен жана сиздер үчүн чакырыгынын алкагында милициянын көчмө кабылдамасынын ишинин натыйжалуулугун жогорулатуу боюнча координациялык кеңештен жыйын өттү. Милициянын көчмө кабылдамалары кылмыштардын жана укук бузуулардын алдын алууда өзүнүн натыйжалуулугун көрсөттү. 2011 жылдан бүгүнкү күнгө чейин ЭКК тарабынан 39 унаа берилип, 10 унаа ички иштер министрлигинин ички резервинен алынды. Ички иштер министринин орун басары Октябр Урманбетов белгилегендей, милициянын көчмө пункттарынын башкы милдети коомдун корголуу деңгээлин жогорулатуу, ишенимдүү мамилелерди орнотуу жана калк менен кызматташуу. 10 жылдан ашуун убакыттан бери көчмө кабылдамалар милиция кызматкерлерине көмөктөшүп келет. Экипаждын курамында иштеген кызматкерлер ар кандай юридикалык маселелер боюнча кеңеш берүүгө, кылмыш жөнүндө билдирүүнү кабыл алууга, укук бузууну алдын алууга жана кылмышкерлерди кармоо даяр. 2021 жылдын биринчи жарым жылдыгында милициянын көчмө кабылдамалардын экипаждары 3460 жолу чыгып, 14870 жаранды кабыл алып, 3783 арызды карап чыккан. Анын 407-си коопсуздук маселелерине байланыштуу. Атамекендик өндүрүүчүлөр быйыл Бишкек жылуулук электр борборун 1 000 000 тоннага жакын көмүр менен камсыздоо камында. Аны Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасы менен 10 ашык жеке компаниялар биргелешип даярдайт. Энергетика жана өнөр жай министри кара кечегенинде күз-кыш мезгилине карата кандай жумуштар жасалып жаткандыгына күбө болду. Кененирээк Уланбек Дыйканбаевдин репортажы. Кара кечегенинде казылган көмүр өлкөнүн бардык аймагына жеткирилет. Быйыл Кабак бассейнинде иштеп жаткан жекеменчик 16 компания жана мамлекеттик ишкана чогулуп, Бишкек жебине 900 000 тонна кара отунду жеткирүү милдеттемесин алышкан. Жылуулук борбор күз-кыш мезгилинен чыгуу үчүн 1 700 000 тоннадай көмүр керек дейт. Анын 643 000 тоннасы Казакстандан импорттосо, 50 000 тоннасы таш көмүр кенинен, калганы кара кечеден тартылат. Кара кече кенинде күз-кыш мезгилинде карата даярдык иштери жаздан тарта күзгө чейин уланат. Өзүңөр көрүп тургандай мындай оор техникалар көмүргө чейинки катмарды. Кум шагыл топуракты тазалап, оор жүк ташуу үчүн аларга жүктөлгөндөн кийин өзүнчө бөлүп чыгарылат. Андан кийин суук түшкөндө даяр көмүрлөр керектөөчүлөргө таратылат. Анан азыр тестти увеличение кылышыбыз керек, нагрузканы көбөйтүшүбүз керек.
Энергетика жана өнөр жай министри баштаган топ тендерден утуп чыккан компаниялардын кышка даярдыгын текшерди. Мекеме атамекендик өндүрүүчүлөрдөн көмүр сатып алуу максатында каржы министрлигинен 2 миллиард 300 миллион сом насыя алган. Абал менен таанышкан жумушчу тобу аткарылып жаткан иштерге орто деген баа берди. Башталышы, подготовкалары бары дайындалып калыптыр. Бетиндеги катмарды алып туруп эле көмүрдү алганга көп убакыт кетпейт да, ага чейин дайындыктар болуптур. Бирок мен орто баа деп бермекмин. Кээ бир компаниялардын дайындыктары жакшы экен, кээ бир компаниялардын дайындыктары өтө начар экен. Бирок баагы толугу менен алганда мен ойлойм, бул объемду биздин кыргыздын өзүбүздүн өндүрүүчүлөр аткарат деп ойлойм. Анткени намыс деле керек. Намыстан тышкары да обязательстволор бар да. Ошолордун баардыгын аткарат деген мен ишенишем. Кара кечеде көмүр казган бул менчик ишкана өлкөнүн түндүк тарабын көмүр менен камсыздайт. 30дан ашык техника жана 100дөн ашуун жумушчу күнү-түнү көмүр казуу менен алек. Июнь айы жаанчыл болуп, убакыттан уттургандыктан иш тынымсыз жүрүп жатат. Бул кесимден калкка 70 миң тоннага чейин, Бишкек жебине 90 миң тонна көмүр өндүрүү пландалган. Отставание болуп кетти. Июнь месте жаанчыл ай болуп калды. Болгону мисалы айтып кетсек, июнда болгону 6 эле күн иштедик дегенде бүт барын коштук дегенде. Бир 15-чи августтан баштап майда көмүрдү ТЭЦ-ке бере баштайбыз. Анан бир сентябрдын 15-и уже кезек көмүр чыгатты. Кезек көмүрдү уже населенияга бере баштайбыз дегенде. Жыл сайын антимонопольный комитет бааларды закреплять этип коёт. Биздики бул жылы 1318 сом болду. Ал эми кыргыз көмүр ишканасы өткөн жылы 570 миң тонна кара отун өндүрсө, быйыл 600 миң тонна көмүр казуу пландалган. Бул көлөмдүн теңинен көбү Бишкек шаарын жылытууга жумшалат. Учурда ишкана 4 компания жалдап, алар көмүргө чейинки жер кыртышын тазалап, четинен элге жана Бишкекке көмүр тартылууда. Маал-маалы менен 10 күндө бирден ачып туруп коюп атабыз. Жергиликтүү элге сартоого көмүр алабыз дегендерге. Күнүгө 40-50дөй жылуулук электр борборуна деп келген машинелер болду, алар түзгүлтүксүз, очереди жок, кезеги жок, жүктөрүп берип кетип атабыз. Буга чейин 150 миң тоннанын казы уже элге жеткизип кетти. Андан тышкары азыр кесимде 50 миң тонна жылуулук электр борборуна жүктөп кеткенге көмүрүбүз даяр турат. Быйыл жеке турак жайларды электр жабдуулары менен жылытууга чектөө киргизилмекчи. Мындан улам адистер көмүр арзан кезде күн жылуу маалда отун сууну алдын ала даярдап алууну сунуштайт. Кылычын сүйрөп кыш кирип келгенде көмүрдүн баасы өсүп, көпчүлүк алдастап калган учурлар жыл сайын катталат. Уланбек Тиханбаев, Рыскелди Көкүлбеков, Алатоо 24. Белгилүү коомдук жана мамлекеттик ишмер Үсөн Сыдыков бүгүн Бишкек шаарында акыркы сапарга узатылды. Коштошуу зыйнаты Борбор калаадагы Абдулла Смалдыбаев атындагы опера жана балет театрында өтүп, ага анын замандаштары, расмий бийлик өкүлдөрү, саясатчылар жана маркумдун жакындары катышты. Үсөн Сыдыков өз эмгек жолунда Катардагы кызматкерден тартып, жогорку жетекчилик кызматтарды аркалаган. Анын мамлекеттик өнүгүшүнө кошкон салымы тууралуу замандаштары тарабынан бир катар пикирлер айтылды. Бул тууралуу Самат Асипов. Замандаштары Үсөн Сыдыковду эңириде мыкты мамлекеттик кызматкер, башкаруу жөндөмү жогору, уюштургуч адис катары эскеришет. Партиялык кызматка киришкен биринчи күндөн тартып эле ишинде көптөгөн ийгиликтерди жаратып, район, облус жетекчилигине чейин жеткен. Талапты катуу койгон киши болчу. Талапты койсо, ошол койгон талабынын жыйынтыгын сөз жок сурап аткарылышын билип аткарылышын талап кылган инсандардын бири эле. Коштошуу зыйнатына замандаштары, расмий бийлик өкүлдөрү, саясатчылар жана маркумдун жакындары катышты. Президенттин көңүл айтуу катын мамлекеттик катчы Чолпонбек Абыкеев окуду. Мыктыны мыкты деп айтышыбыз керек. Жакшы адам өмүр бою жакшы бойдон калат. Ал нарын жоготпой, сынын бузбай, шарапаты элге тиет, өз көмөчүнө гүл тартпай, эл жер үчүн кызмат кылат. Ушундай адамдардын катарында Үсөн Сыдыковдон айрылуу жалпы журтубуз үчүн орду тогуз жоготуу болууда. Ардактуу Үсөн Сыдыкович, сиздин талыкпаган эмгегиңиздин менен кыргыз мамлекетине түшкөн зор салымыңызды кыргыз тарыхында түбөлүк жазылып калат. Жана сиздин мекенге кылган адал кызматыңызды кийинки муундар унутпайт. Коштошуу зыйнатында баардык бийлик бутактарынын башчылары, министрлер кабинетинин төрагасы Улукбек Марипов, спикер Талант Мамытов сөз сүйлөшүп, маркумду эскеришти. Үсөн Сыдыкович өз өмүрүн элине, журтуна арнап жашады. Элим, мамлекетим деп жашады.
өзүнүн өмүрүн мазмундуу, маңыздуу жана өрнөктүү өтөдү. Үсөн Садыковичтин көз өтсө дагы артында бир топ мына мамлекетке жасаган лейлектен баштап ушул Кыргызстанга жасаган эмгеги калды, артында калган шакирттери калды, артында мына өстүрүп чоңойткон уул кыздары калды. Ошон үчүн мен ойлоймун, өз өтсө дагы жасаган эмгектери жашай берет. Үсөн Садыков 1943 жылы Ноокен районунун Кыла айылында туулган. Эмгек жолун 1965 жылы Ноокен районундагы Арал совхозунда агроном болуп баштап, кийин бир катар жетекчилик кызматтарды аркалаган. 1975-78 жылдары Лейлек райондук аткаруу комитетинин төрагасы, кийин партиянын Карасуу райондук комитетинин биринчи катчысы. 1988 жылдан 90 жылга чейин Министрлер советинин төрагасынын биринчи орун басары, 90 жылы партиянын Ош обкомунун биринчи катчысы болгон, Жогорку кеңештин бир нече чакырылышынын депутаты, кийин президенттик администрациянын жетекчиси, президенттин кеңешчиси кызматтарын аркалаган. Замандаштары аны өлкөнүн коомдук саясий турмушунда өзгөчө баа жеткис салым кошту деп эсептешет. Бул киши коммунисттик доордон бергелатып, өзүнүн баягы Турдак Нусубалиевичтин кадры бул киши. Тээтиги кадрларды баалай билген, эл үчүн баалай билген. Өзүнүн жеке иш үчүн иштеген жок бул киши. Мамлекет үчүн кызмат кылган чыныгы патриот инсанымыздын бири болгон. Үсөн Сыдыков эмгектеги каармандыгы үчүн медалынын жана эмгек кызыл туу орденинин ээси. Ал 78 жаш курагында дүйнөдөн кайтты. Маркумдун сөөгү Бишкек шаарындагы Ал Арча көрүстөнүнө коюлду. Самат Асипов, Азамат Жапаков, Алатоо 24. Быйыл бир катар авиа каттамдар ачылгандыгына байланыштуу эл аралык Манас аэропорту акыркы 6 айда 3,191,000,000 сомдук киреше тапты. Жүргүнчүлөргө мыкты кызмат көрсөтүп, сапатка иштейбиз деген аба бекеттин жамааты жыл аягына чейин дагы арбын киреше алуу ниетинде. Мурдагы жылы аба майданын кирешеси 2 миллиард сомдон ашса, быйыл 6 айдагы киреше андан 34% жогору болду. Бул тууралуу Элиза Нурматова. Каттамдардын саны көбөйгөндүктөн алардын кыймылын туруктуу көзөмөлдөө үчүн атайын оперативдүү ыкчам борбор түзүлгөн. Бул жерде аэропорттун аймагындагы бардык кыймылдар видео көзөмөлгө алынып, кандай муктаждык болсо тиешелүү бөлүмдөргө ыкчам маалымат берилет. Кызматкерлердин бардыгы англис тилинде эркин сүйлөйт. Учактарды кабыл алуудагы зарыл болгон маалыматтарды убагында алып турушат. На данный момент это не только стратегический, это прорывной проект. Конуп жаткан учактын ичинде кимдир бирөөгө медициналык жардам же сөөк ташыган учур же башка дагы күтүүсүз кырдаалдар болсо, анын баары коно электе эле бизге келип түшөт. Учак майданга конору менен керектүү жардамдын бардыгы даяр турат. Мындан сырткары келген жүктөрдүн багыты менен жүргүнчүлөр тууралуу да бизде толук маалымат болот. Былтыр пандемия башталганда эл аралык каттамдар токтоп, экономиканын бардык тармактары сыяктуу эле аэропорттун да иши солгундаган. Бирок быйыл акырындык менен иш кайра жанданып, жаңы багыттар боюнча каттамдар ачылып, бир нече мамлекеттер менен кызматташтык жолго коюлду. Биз 2021 жылдан 2025 жылга чейин деп өнүгүү стратегиясын иштеп чыктык. Ошол өнүгүү стратегиясында мынакей ушул Манас эл аралык аэропортунун учуп конуу тилкесин оңдоп түзөө иштери, реконструкциялоо иштери, регионалдык аэропорттордун тилкелерин дагы оңдоп түзөө иштери жүргүзүлүп атат. Аэровокзал кошулду, АВК 2 деп коебуз, аэровокзал кошулду. Бул дагы биздин жүргүнчүлөрдүн мындай кенен өтүп, кенен жүрүүсүнө мындай бир өбөлгө түздү да. Аба бекетин киреше булагын арттыруу көп эмгекти талап кылат. Буга байланыштуу мекеменин кызматкерлеринин саны да көбөйүп, жумуш мурдагыга караганда 2-3 эсеге көп аткарылууда. 2019 жылдын 6 ай аралыгында Манас эл аралык аэропорту 2,384,000,000 сом киреше тапкан. Ал эми былтыр пандемия маалында каттамдардын бардыгы дээрлик токтоп турган мезгилде аэропорттун кирешеси 720,000,000 сомдун тегерегинде болгон. Быйылкы жылы ушул мезгилге чейин Манас эл аралык аэропорту 3,191,000,000 сом киреше таап, 30 жылдык эгемин өлкөнүн тарыхында рекордтук көрсөткүчкө жетти. Бул аралыкта аэропорт жаңы каттамдардын санын гана көбөйтпөстөн, буга чейин Кыргызстандын аймагына келе элек жаңы авиакомпаниялар менен келишим түзгөнгө да жетишти.
Кыргызстандын аймагында Россиянын миллиондон ашык калкы бар, бардык шаарларынан каттай турган Северный ветер жана Казакстандын Флай Арыстан жаңы авиакомпаниялары кызмат көрсөтө баштады. Мындан сырткары Бишкек Эл-Кувейт, Бишкек Шарджа, Бишкек Батуми каттамдары да ачылды. Ал эми ички каттамдар боюнча Бишкек Баткен жана Бишкек Исфана каттамдары жумасына 3 жолу жарандарды борбор менен байланыштырууда. Элиза Нурматова, Руслан Сабатаров, Фалато 24. Жыл башынан бери өлкөгө 1 миллионго жакын чет элдик турист келген. Экономика жана финансы министрлигинин алдындагы туризм департаменти билдиргендей, Кыргызстан туристтик мүмкүнчүлүгүнүн 20% гана пайдаланып жатат. Анткени менен Кыргызстан оорудан кийин саламаттыгын калыбына келтирүүгө ыңгайлуу өлкөлөрдүн катарында. Себеби меймандар, маселен европалыктар, Кыргызстандын бийик тоолуу керемет жайларына кызыгып кыдырышат. Коронавирус пандемиясы дүйнө жүзү боюнча туризм тармагына чоң сокку урду. Бирок илдеттин 3-чү толкунуна карабай, быйыл чектөөлөр жеңилдетилди. Чек аралар ачылып, жалпы эмдөө компаниясы Кыргызстандын да туристтик маалынын ишин жандандырууга мүмкүнчүлүк берүүдө. На объектах туризма введены, распространены. Бардык туризм объектилеринде санитардык талаптар киргизилди. Ошондой эле массалык иш-чаралардын алгоритмдери 4-чү жолу кабыл алынды. Азыр эң актуалдуу маселе эмдөө. Биз бардык туристтерге жана кызматкерлерибизге эмдөөнү сунуштайбыз. Кырдаалга байланыштуу Кыргызстан азыркы тапта туристтик мүмкүнчүлүгүнүн 20% пайдалана алат. Бүгүнкү күндө ишкерлер туристтер үчүн ар кандай мүмкүнчүлүктөрдү сунуштоодо. Айрыкча пандемия шартында Кыргызстан оорудан кийин ден соолугун калыбына келтирүү үчүн ыңгайлуу өлкөлөрдүн катарына кирет. Кыргызстан идеальное место, где можно восстановить организм. Кыргызстан коронавирустан кийин ден соолугуңузду калыбына келтирүү үчүн эң сонун жер. Тагыраагы эс алууга ыңгайлуу жерлер көп. Бизде эс алуунун бир нече түрлөрү бар. Мисалы, баткак менен дарылоо, термалдык булактар, туздар менен айыктыруу. Мындан тышкары бийик тоолуу аймактарда таза абада эс алса болот. Адатта Кыргызстанга КМШ өлкөлөрүнөн туристтер көп келишет. Мисалы, Казакстан, Өзбекстан, Россия жана башкалар. Туризм департаментинин маалыматы боюнча, жыл башынан бери болжол менен өлкөгө 1 миллионго жакын чет элдик турист келген. Бирок статистикалык маалыматка таянып турган болсок, келген туристтердин саны мындан дагы көп болушу мүмкүн. У меня такое ощущение, что вся Европа. Менимче Европанын көп өлкөлөрү бизге кайрылып жатат. Азыр Кыргызстанга 67 мамлекеттен туристтер келе алышат. Борбор Азиядагы айкалышкан турларга кызыккандар эми Өзбекстан менен Казакстан аркылуу келишет. Кыргызстан альпинисттер, трекингди жактырган адамдар жана Европадан келген экотуристтер арасында өтө популярдуу болууда. Азыркы тапта туризм тармагында ишкердик субъекттери менен салык жүктөмүн жеңилдетүү, насыя алууну жөнөкөйлөтүү боюнча иштер жүргүзүлүүдө. Бирок ошол эле учурда аларга коопсуздук талаптарын сактоо жана сапаттуу кызмат көрсөтүү боюнча бир катар тапшырмалар коюлган. Айжамал Болот кызы, Нурбек Иманов, Бекжан Токтосунов, Алатоо 24. Бүгүнкү программабыз мына ушундай кабарлардан топтолду. Алдыда аба ырайы тууралуу маалымат, амандырыңыздар.